2023-жылдын 31-январында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасы менен Эл аралык реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынын Эл аралык өнүктүрүү ассоциациясынын ортосундагы электр энергетика секторун модернизациялоо жана туруктуу өнүктүрүү долбоору боюнча гранттык макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору экинчи окууга киргизилет. Комитет экинчи жана үчүнчү окууга кабыл алууну сунуштайт. Демилгечи — Министрлер Кабинетинин төрагасы. Эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитет караган. Сөз баяндамачыга берилет. Бешинчи микрофонду күйгүзүп бергиле. Процедура. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Маалымат иретинде берип койсоңуздар да, комитет качан карады, качан карап, качан колдоого ээ болду бул маселе? Себеп бизде, мен билгенден, эки жолу комитет өтпөй калды. Же мындай бир сурамжылоо жолу менен өтүп кеттиби, кол коюу жолу менен кеттиби? Азыр баяндамачыга сөз беребиз. Келиңиз, баяндамачы, айтып бересиз да. Саламатсыздарбы, Адахан Кимсанбаевич, туура айтасыз. Жок, сизге эмес, комитеттин төрагасына айтып атам. Комитеттин төрагасы, сиз жооп айтып койбойсузбу комитет? Аппарат, микрофонду берсеңиздер. Рахмат, урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар. Биринчи, Адахан Кимсанбаевич айткандай, туура, аталган маселе сурамжылоо жолу менен күн тартибине кирди. Маалымат үчүн, мыйзам долбоору боюнча айта турган болсок, урматтуу коллегалар, аталган мыйзам долбоорунун максаты жогоруда көрсөтүлгөн макулдашууну ратификациялоо болуп саналат. Швейцариянын экономика боюнча мамлекеттик катчылыгына гранттык каражаттарды ушул долбоордун экинчи бөлүгүнүн электр энергиясын коммерциялык эсепке алуунун автоматташтырылган тутумун жана СКАДА көзөмөлдөөчү, контролдоо жана маалыматтарды чогултуу тутумун каржылоого жумшалат. Долбоордун суммасы 3 миллион АКШ доллары, 3 миллион тең грант. Долбоорду ишке ашыруу мөөнөтү 5 жыл. Долбоордун жыйынтыгында электр энергиясын жоготуулардын деңгээлин төмөндөтүү, каражат чогултуу деңгээлин жогорулатуу, электр менен камсыздоонун ачык айкындуулугун жана ишенимдүүлүгүн жогорулатуу, аварияларды азайтуу жана керектөөчүлөрдү электр энергиясы менен камсыздоонун сапатын жогорулатуу күтүлүүдө. Улан Бердибаевич сизден баяндаманы сураган жок, бул комитет качан өттү деп ошону сурап атат. Ошого жооп. Өзүмдүн баяндаманын башында айтып өттүм. Туура айтасыз, Адахан Кимсанбаевич, аталган маселе сурамжылоо жолу менен күн тартибине кирди. Биздин комитетте сурамжылоо жолу менен өттү деп жооп бердим, Нурбек Өмүрбекович. Бешинчи микрофон. Кечиресиздер, сурамжылоо жолу менен кечээ Кытай менен болгондогу эки келишимди сурамжылоо менен уруп жибердиңер. Комитет жыйналган жок, биз олтурдук, кворум болгон жок. Анан кантип эле сурамжылоо жолу менен ура бересиңер силер? Бизде мүмкүнбү ушундай нерселерди сурамжылоо жолу менен кол коюу менен, комитеттин чечимини сурамжылоо жолу менен, кол койдуруу менен кабыл алсак боло береби? Бул орчундуу маселе, бул өтө оор маселе, бул ратификация маселеси. Андай болбош керек, таптакыр андайга жол бербеш керек. Мына кечээ дагы ошол Кытай менен болгон келишимге эки келишим, урматтуу кесиптештер, эки келишим эл аралык комитеттин жыйыны болбой туруп кол коюлуп кетип баратат. Жогорку Кеңештин колдоосуна ээ болду, комитет колдоп берди дегендей болуп. Андай болбойт да, туугандар, ар бир нерсенин чеги болот. Мына азыр дагы айтып атасыз, комитет жыйыны болгон жок, бирок сурамжылоо менен. Анда кол койгон депутаттар айтсын, биз кол койдук деп, биз ошолордон сурайлы. Кыргызстан кандай абалда калып атат? Эми комитетте ушу кворум болбой калды деген кандай нерсе бул? Жыйын өтпөй калды деген. Рахмат, Адахан Кимсанбаевич, аталган маселе боюнча регламент жол берет, регламентке ылайык иш алып барылып атат. Мен чакырылгандарды кошо тааныштырып коеюн. Султанбеков Сабырбек Укушевич, энергетика министринин орун басары, Татиков Русланбек Сатылганович, финансы министринин орун басары. Урматтуу депутаттар, бул 3 миллион грант экен. Ошон үчүн экинчи, үчүнчү окуудан. Алтынчы микрофон. Рахмат, саламатсызбы, депутат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Регламентте төрт түрлүү голосование бар, добуш берүү. Бул биринчи электрондук ачык. Биз берип аткан. Экинчиси — электрондук жабык, үчүнчүсү — комитеттерде кол көтөрүп добуш берген, төртүнчүсү — төрага шайлаганда, комитеттин баштыгын шайлаганда бюллетень менен шайлоо. Сурамжылоо жолу менен деген нерсе регламентте жок, бул мыйзамсыз. Адахан Кимсанбаев туура айтат, бул мыйзамсыз. Тилекке каршы, ушундай болуп келатат. Рахмат. Рахмат. Комитеттин мүчөлөрү. Бул жерде Экинчи микрофон. Жогоруда эгерде айтып өтө турган болсок, аталган маселе боюнча грантты колдоп кол коюп бергендерди атап өтөйүн: Лурова, Атажанов, Атазов, Бакасов, Кадырбеков, Талайбек кызы Жылдыз жана Темирбаева. Рахмат. Урматтуу төрага, эгер комитет өтпөй атса, значит, Жогорку Кеңеште проблема бар деген сөз. Анда баарыбыз эле сурамжылоо жолу менен иштей берели, комитеттерге барбайлы. Эки жолу болбой атса, эки жолу өтпөй атса, демек, бир проблема бар да аякта. Муну кароо өзү мыйзамсыз, болбойт мындай. Комитеттен өтүш керек. Башында баарыбыз айтканбыз: комитет эң негизги орган Жогорку Кеңеште. Эртең бүт баары мыйзамсыз болуп, туура эмес болуп калат. Менин жеке пикирим бул, мага комментарий бербей эле койгула. Андан көрө комитеттин ишин чечип, комитетти иштегенге мамиле неме түзгүлө, шарт түзгүлө. Бешинчи микрофон. Рахмат. Масалиев, Бүтүн Кыргызстан. Менде мындай ой пайда болду да: мейли, зарылчылык болгондо, шашылыш түрүндө кээ бир учурда комитет сурамжылоо жолу менен чечим кабыл алышы мүмкүн. А мындай суроо: мына Мадумаров эмне, комитеттин мүчөсү эмеспи? А эмне бул кишиге кайрылбайт кол койдурганы? Же тандап туруп, ушундай ой болот да. Ошондуктан мен ойлоп атам, биз аябай кем колдонсок болот мындай принциптичи. Эгерде эртең мынаны чечиш керек бүгүн. Эгерде сурамжылоо жолу менен болсо, анда маселе мындайча койсом болот да: бизге берген материал бүгүн түштү, регламент боюнча 3 күн кем эмес мурда түшүш керек болчу да. Депутаттарга айтам. Эми, урматтуу депутаттар, комитеттин төрагасы менен комитеттин мүчөлөрү, өзүңүздөр чечиңиздер. Бизге комитеттин чечими менен келген маселелерди карайбыз биз. Бизге комитеттин чечими келди, биз ошол маселени карап атабыз. Комитеттин чечимдери баардыгы бар, Нурмек Өмүрбекович, күн тартибине кирген. Урматтуу депутаттар, бул жерде макул, аталган маселелерди сиздер мына маселеге көңүл буруп койсоңуздар. Сегизинчи маселе, бул жерде Иран маселеси бар. Бул жерде ШОСко Иран мамлекетин киргизүү боюнча ушул маселени макул күн тартибинен албай, ушул маселени карап берсеңиздер, жакшы болмок. Себеби дегенде, биз по неме боюнча, убакыт боюнча биз башка мамлекеттер бүт ратификацияны бүткөн. Ушул маселени анда карап бериңиздерди мен суранамын. Алтынчы микрофон. Рахмат, Нурбек Өмүрбекович. Урматтуу депутаттар, урматтуу кесиптештер, бул эле маселе эмес. Силерге маалымдап коеюн: кыргыз билим берүү системасын 12 жылдыкка өткөрүү боюнча азыр сурамжылоо жолу менен добуш берүү жүрүп жатат. Муну комитетти караганбыз, четке какканбыз. Ошого карабастан кайра киргизип атышат. Ошону бир жакшы көңүлгө алып коюңуздар, өтүп кетпесин. Рахмат. Рахмат. Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан, Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, башка мыйзамдарды эгер Кыргызстанга тиешелүү болгон болсо, ушундай болуп чечип алса болот. Бирок эл аралык маселеге келгенде сөзсүз талкуу болуш керек, сөзсүз талкуу болуш керек. Мен дагы бир жолу баса белгилеп айтам да, баягы сурамжылоо жолу менен деген бул өтө сейрек учурда каралышы керек сурамжылоо жолу деген. Анда биз баарыбыз тарап кетели дагы, онлайн форматта иштей бербейлиби сурамжылоо жолу менен. Мыйзамдарды деле кабыл ала берсек болот экен. Кеп ушундай болуп атат. Мен, урматтуу Нурбек мырза, сизден суранам, кийинки жыйынга чейин муну калтырышыңыз керек. Комитет муну талкууга алышы керек. Могул жерде жооп беребиз деген азаматтарга берилүүчү суроолорубуз бар. Суроо жооп бүтүш керек. Комитет кандай режимде өтсө, ошол режимде өткөрүп бүтүп, андан кийин чечимин чыгарышыбыз керек. Менимче, бул өтө чоң күмөн алып келет, анда болбой калат азыр. Ошон үчүн калтырып коюңуз, комитеттин кароосуна кайра жиберсеңиз. Рахмат. Эми аны өзүңүздөр жакшы билесиздер, урматтуу депутаттар. Ал үчүн сунуш кылгыла күн тартибине алуу боюнча. Мен азыр карабайсыз деп эле карап кое албайм да. Сунуш бериңиздер, кагаз жүзүндө берип коюңуздар сунушту азыр. Мен ошону добушка коюп берейин, анан күн тартибинен эгер эметсе, алалы. Анда бешинчи микрофонду күйгүзүп бергиле. Адатта биз көпчүлүк учурда ушундай кылып атпайбызбы? Маселе даяр болгонго чейин кийинкиге жылдыра туралы деп добуш берип, бул практикада болуп атпайбы? Азыр күн тартибинен алып турабыз, добуш бербейбиз дагы, комитет кандай талап менен өткөрүлүп, даярдалып келсе, ошондо карайлы бир жума. Адахан Кимсанбаевич, айтсаңыз, комитетке кайра кайтарабызбы же бүгүнкү эле күн тартибинен алып коебузбу ошону? Бүгүнкү күн тартибинен кайтарып, күн тартибинен алып салуу боюнча. Ооба. Күн тартибинен алып турабыз. Анда, урматтуу депутаттар, алтынчы микрофон. Кечиримди сурайм, урматтуу Нурбек Өмүрбекович, урматтуу депутаттар. Негизи макулдашуулар керек чындыгында, бирок ошол эле кезде азыр бир көрүнүш болуп атат да, комитеттин ичинде разборкалар бар окшойт. Бирок ошол разборкалар негизи өлкөгө мындай терс зыянды бербеш керек да, зыянды бербеш керек. Ошондуктан, урматтуу Нурбек Өмүрбекович, мейли, алсак алып салайлы, бирок ошол эле кезде төрага комитетти мындай чакырса, эми бир ынтымактуу иштешсе жакшы болот эле да. Макулдашуулар керек чындыгында, мен окудум, өтө керектүү булар. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Эми комитеттин маселесин ич ара өзүңүздөр ошо комитеттен чечип албайсыздар, ушул жерге келип, палатага келип көтөрүп атасыздар да. Эми анан кийин эми бул жерде өзүңүздөр билгиле, мен азыр сунушту айтып атканда, мен сунушту коюп берем. Эми бул жерде 3 миллион грант экен. Мен сунушту коюп берейин азыр эмеге. Алтынчы микрофон. Рахмат, Нурбек Өмүрбекович. Мына азыр Дастан Далабаевич жакшы сөздөрдү айтып кетти. Жакшы сөз айтып кетти, урматтуу кесиптештер. Энергия сектор боюнча өтө кылдаттык менен мамиле кылбасак, мына жай келди эле, жаз келди, күн жылыды, унутуп атабыз баардыгынчы. Бул грант экенин унутпашыбыз керек. Анан все личные амбиции токтотуп турсак жакшы болмок. Кышында ушул амбицияңарды элге чыгып эч кимге айта албайсыңар. Мен мына токтотком ушул маселени. Комитет берип атат. Чечимдерин берип атат комитет. Регламент бузулган жок. Жаздын бир күнү күздүн бир жылына барабар деп айтып келебиз. Макал кылып. Эми азыр ушу модернизация келип атканда, кайра жок дегенде бир аз генерацияны көбөйтүп алалы деп аткан убакта моундай кылганыбыз туура эмес. Мен Токтогул районунун депутаты катары, бизде бүт ошол каскад ГЭСов бизде жайгашкан. Но несмотря на это, бизде ошол макул болуп, биздин социалдык объекттер чечилбегенине карабай, биз макул болуп аткандан кийин ушул жерден мындай элдин дагы көйгөйүн ойлоп коюшубуз керек да. Мына эртең бир айдан кийин кайра суук түшөт, бир 2 айдан, 3 айдан кийин суук түшөт дагычы. Анан эмне кылабыз? Ошондуктан эгер комитеттин чечими туура болсо, регламент бузулган болсо, карап койгонубуз жакшы эле болот. Рахмат. Улан Бердибаевич. Урматтуу Нурбек Өмүрбекович, урматтуу депутаттар, албетте, талаш тартыш маселе комитеттин ичинде болушу мүмкүн, бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Бирок 86-берене толук кандуу сурамжылоо жолу менен кароого мүмкүнчүлүк берет, Нурбек Өмүрбекович. Ошого көңүл буруп койсоңуздар. Бул жерде, урматтуу депутаттар, 3 миллион грант. Кундуз Кошалиевич туура айтып өттү. Биз азыр бул 3 миллион грантты ратификация, даяр акчаны ратификация кылбасак, анда эмне, ар бир күн азыр бизге аябай кымбат. 86-берене толук кандуу жол берет. Мен окуп коеюн анда 86-беренени, бул ачык добуш берүү боюнча. Үчүнчү пункт экен. Электрондук тутумду пайдаланбастан ачык добуш берүү төрагалык кылуучу тарабынан ар бир депутаттын эрк билдирүүсүн белгилеп, анын атын атап сурамжылоо жолу менен өткөрүлөт деп турат. Бул 86-берененин үчүнчү пунктунда. Анан эми Адахан Кимсанбаевич күн тартибин алуу боюнча сунуш берип атат, мен сунушту коюшум керек. Анан аны бул жерде отурган урматтуу депутаттар, өзүңүздөр чечесиздер. Жок, күн тартибине алганда бул только күн тартибине алынат, кийин өздөрү чечишип алат, а күн тартибине коюла берет. Эми өзүңүздөр чечкиле. Бүгүн карайбыз десеңер, бүгүн карайсыздар, жок, кийинки жумада карайбыз десеңер, кийинки жумада карайсыздар. Бирок өзүңүздөр билгиле, эми жада калса ушу грантты экинчи микрофон. Рахмат, кесиптештер. Менде мындай ой пикир болуп атат да, эми комитеттин чечими чыгыптыр. Бирок күн тартибинен алган күндө дагы грант, эртең бул грантка эч ким каршы чыкпай эле кайра эле комитеттин чечими чыгып келет да. Ошон үчүн кое бербейли, өткөзө бер. Адахан Кимсанбаевичтин сунушун коюңуз ортого. Жок, аны өзүңүздөр чечесиздер. Колдойсуңарбы, колдобойсуңарбы? Колдобосоңор, карай беребиз азыр. Урматтуу депутаттар, аталган Урматтуу депутаттар, анда мен ушу туура болмок. Күн тартибин алуу боюнча сунуш келип түшүп атат, мен добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 22, каршы 5, баары 27, катталды 75. Сунуш өткөн жок, урматтуу депутаттар, анда жумушубузду уланта берели. Улан Бердибаевич, баяндамаңызды бүттүңүзбү же баяндайсызбы? Мен баяндамадан Нурбек Өмүрбекович Анда суроолор барбы, урматтуу депутаттар? Суроо бар болсо бериңиздер. Гүл Акматкуловунда бар экен. Рахмат. Вот скажите, пожалуйста, вот изучив вот данное соглашение, я увидела о том, что эти деньги пойдут на создание какого-то планового отдела, какие-то обучения и так далее. То есть 3 миллиона, они напрямую не идут на то, что мы хотим потратить, да? Они на консультативные услуги и так далее, и так далее. То есть или дайте нам четкое пояснение, насколько, вплоть до $1, до 1 цента, куда уходят деньги. Потому что в соглашении прописаны совершенно другие условия. Время приостановите, ответ. Жооп бересиздерби, жооп берип коюңуздар. Мен жооп берип коеюн. Бул 3 миллион доллар толугу менен акылдуу эсептегичтерге кетет. Консультация каралган, бирок консультация донордун эсебинен, өзүнүн эсебинен 3 миллион доллардан бир да доллары консультацияга кетпейт. Тогда мне укажите, пожалуйста, в каком это пункте указано соглашение? Что кетпейт? Бул гранттык макулдашуу негизги баягы 50 миллиондун ичинде кетет. 50 миллион доллардын 25 миллиону грант, 25 миллиону кредит болуп ратификациядан өткөн. Ошонун акыркы шарты 3 миллион доллар секаны ратификация кылуу болчу. Ошол акыркы шартын откарганы келдик. Не, номер пункта вы мне скажите данного соглашения. Вот у нас есть на руках это соглашение. Вот грантовое соглашение откройте, пожалуйста. Какой пункт? Вот вы мне говорите, вы же должны все исполнять согласно соглашению, правильно? Бул жерде негизинен үстүртөн жазылып калыптыр. Товарлар, жумуштар бардыгы депчи. Негизги жана айтып өткөндөй, документ оценки деген бар, ошондо Всемирный банктын ошол жерде жазылган. Кааласаңыз, мен алып келип көрсөтөйүн азыр. Не, вы озвучите мне номер, вот, понимаете, номер, какая глава, номер пункта, все, вот четко, что прописано, что все эти 3 миллиона уходят именно на цель данного проекта. Сейчас я Ну, это же ваш хлеб, вы должны его закрытыми глазами, вас ночью разбудят, вы должны четко сказать, где, когда, где, куда уходят эти деньги. Время приостановите, пожалуйста. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Директор департамента реализации проектов Национальной электрической сети Кыргызстана Абдылдабеков Нурбек. Сиз туура айтып атасыз, бул азыркы каралып аткан 3 миллион толугу менен грант түрүндө берилип атат. Бул ар бир Дүйнөлүк банктын процедурасына ылайык «документ оценки проекта» деп жазылат. Ошол документте 8 миллион гранттык акчалар бөлүнүп аткан, толугу менен жанакы акылдуу эсептегичтерди сатып алууга жумшалат. Келишимде жазылган эмес, бирок жана документ оценки проектиде баардыгы каралган. Рахмат. Ну, вот смотрите, я, например, вот читаю, значит, статья 4, вступление в силу и прекращение. Вот читайте. Там все написано, 4.01, А, Б, В, С, Д. Разработка и утверждение Министерством энергетики операционного руководства по проекту, создание отдела управления проектом с кадровым составом, ресурсами, техническими заданиями и так далее, подготовка плана. То есть там столько, знаете, орг вопросов вот прописано, да, и сумма. Я, например, честно я вам хочу сказать, я не удовлетворена вашим ответом. В процентном соотношении от 3 миллионов на все это создание, это получается целый, как говорится, аппарат, целый департамент фактически будет создан, понимаете, для того, чтобы работал только этот проект. Эти 3 миллиона полностью рассчитаны на приобретение приборов учета. Однозначно. Но я вам могу письменно дать это все. Ну, о приборах учета вообще, что основная сумма, грубо говоря, 90% уходит от 3 миллионов на приобретение, да, не указано в соглашении. Ну, как я уже сказал, эти были условия предоставления данного гранта, и поэтому не 8 миллионов дается, а и 3 миллиона, потом еще 3 миллиона и 2 миллиона. Мы сейчас выполняем условия, и все условия выполнены, и получаем вот эти 3 миллиона. А ратификация данного грантового соглашения также является условием. Не, правильно. Ратификация для того, чтобы мы и народ видел, да, о том, что мы придаем, грубо говоря, законодательную силу данного соглашения. Они хотят прозрачности. Любая страна, любой международный банк и так далее, они хотят прозрачности. И поэтому они четко определяют. Но мы не видим этой прозрачности. Я хочу знать, какая сумма уходит на аппарат, на консультации. Из этих 3 миллионов ни доллара не уходит. То есть вы гарантируете, из 3 миллионов ни одна сумма не уйдет, а из 8 миллионов, которые в общем предусмотрено? Ну, по еще 3 миллиона и 2 миллиона мы еще подойдем еще в следующий раз. Пока нет. Ну, следующего раза нет, и соглашение одно, не 10 же соглашений. Мы сейчас говорим об одном соглашении. Вот, я же вам объясняю. 3 миллиона мы сейчас перед вами защищаем. Еще два раза мы будем приходить. Еще 3 миллиона и 2 миллиона. Уруксат берсеңиздер, жооп берип койсом. Жооп берип коесуздарбы? Жооп берип койсоңуз. 8 миллион, алдыда айтылып кеткендей, жалпы 8 миллион бөлүнүп атат. Анын жанакы Дүйнөлүк банктын шартына ылайык бүгүнкү күндө үч траншка бөлүнгөн да: 3 миллион, 3 миллион, 2 миллион. Азыркы учурда 3 миллион өтүп атат. Кийинки 5 миллиону, аны дагы сиздерге келебиз, ушундай эле процедураны өтөбүз да. Алар толугу менен грант, ушул 8 миллион. Бирок жанакы алдыда айтып кеткендей, документ оценки проектиде толугу менен азыркы каралып аткан 3 миллион доллар, АКШ доллары, бул толугу менен жанакы акылдуу эсептегичтерди сатып алууга жумшалат. А сиз айтып аткан консультационные услуги деген, ал жана алдыда айтылып кеткен 50 миллиондук, сиздер колдоп бергенсиздер, ошонун каражатынан каралат да. Рахмат. Все, рахмат. Урматтуу депутаттар, суроо жооптор бүттү. Комитеттин корутундусун окуу үчүн эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин төрагасы Примов Улан Бердибаевичке сөз берилет. Рахмат, урматтуу Нурбек Өмүрбекович. Эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин корутундусу: Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин экинчи окууда кабыл алууга сунушталсын. Ошондой эле, Нурбек Өмүрбекович, көпчүлүк фракциялардын жана депутаттык топтордун оң корутундулары болгон учурда Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин ушул мыйзам долбоору бир эле мезгилде экинчи жана үчүнчү окууда кабыл алуу жагы сунушталсын. Бүт фракциялардын чечимдери бар, Нурбек Өмүрбекович. Рахмат. Беш фракциянын чечими бар да, бар? Беш фракциянын чечимдери бар, Нурбек Өмүрбекович. Рахмат. Урматтуу депутаттар, дагы бир маалымат катары айтып коеюнчу, азыр комитеттин төрагалары ордунан эле баяндама бере берсе болот. Мыйзам күчүнө кирди, кабыл алынды. Бияка чыкпайсыздар, бияка чакырылгандар гана чыгып баяндама берет. Чыккыңыз келсе, чыга бериңиз. Аппарат каттоону ачыңыздар. Каттоодон 81 депутат, ой, 78 депутат каттоодон өттү, каттоону жабыңыздар. Экинчи микрофон. Аталган мыйзам долбоорун экинчи окуудан добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 70, каршы жок, баары 70, катталды 78. Мыйзам долбоору экинчи окуудан кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, эми үчүнчү окуудан добушка коем, добуш бериңиздер. Ушул эле мыйзамды. Макул 68, каршы жок, баары 68, катталды 78. Мыйзам долбоору үчүнчү окуудан кабыл алынды. Чакырылгандар бара берсеңиздер болот. Кийинки маселени карайбыз.